эгерде эркек оң болсочу, машаалла, бул дагы жакшы, бирок аял оң болсо андан жакшыраак да. Эркек бузулса жаман, бирок аял болсо андан жаманыраак да. Ошон үчүн айтат, бир оңолгон аял 70 аулиядан жогору турат. Бир бузулган аял 1000 бузулган эркектен жаман. Бул жагы дагы бар. Алла субхана ва таала тауфик берсин бардык аял затына. Тугандар, булар энелер. Азыркы кыздар келечектеги энелер. Кичине утурумдук эле жыргалдыкка, арамга андай бактыңызга балты чаппаңыз. Бул өтө жаман нерсе да. Баары кайтып келет. Жүрөккө кыжалатчылык орнуп чыкпай коет. Алла субхана ва таала бардыгын утурумду кичине мүмкүнчүлүк берип коет. Бу дүйнөнүн азабы канча, кабырдын азабы канча, ахиреттин азабы канча. Мындай кылып кеткен күйөөсү бар адамга мындай болбойт тугандар. Алла нааразы болот. Бирок ошол эле кезде мына эркек дагы эркектей болуп, кыямат күнү ошол аялына да, бала чакасына да жооп берет. Ошон үчүн бекер айтылмайт. Аялды башынан, баланы жашынан деп, башынан эле жаштакка кармап, чогуу болуп, чогуу тарбия, эркек бардык жоопкерчиликке алгандан кийин, анан бул караңыз, аялдын бейиши күйөөсүнүн ыраазычылыгында. Буну ачык айтып коюш керек. Турмушка чыкканга чейин ата энесинин ыраазычылыгында, турмушка чыккандан кийин бүттү. Анын күйөөсүнүн ыраазычылыгында өтүп кетет. Пайгамбарыбыз айткан, кайсы аял дүйнөдөн өлсө, күйөөсү ыраазы болгон абалда түз бейишке кирет деген. Ошон үчүн мындай нерселерден эми тооба кылып, дуа кылып, аракет кылыңыз. Не кылайын дейсиз? Оңдогонго до конца аракет кылыңыз. Кеңешиңиз, дуа кылыңыз, Алладан ыйлап сураңыз. Кичине садака берип, үйдө таалим өткөрүңүз. Үйдө учурунда мындай керек, себептен немеси адаты көнүп калды да, алчы. Ушунда жаман нерсеге көнүп калды. Аны кайтарыш керек эми карап туруп. Үй бүлөнү сактап калыш үчүн болгон мээнетти кылыш керек. Ата энени кошосузбу, аралаштырасызбы, сүйлөшөсүзбү, бирок мээнет таштабаш керек.